Bismillahir Rohmanir Rohim. Rum surasida Alloh taolo aytgan ekan, astag'billah. Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dallazi amilu. Бул бузукулук кургактыкта да, деңгизде да ачыкка чыкты. Эне кургак жерлерде ар кандай бале кычыктар болуп, деңгизде да ар кандай толкундар болуп, бале кычыктар болуп жатат. Бул бима касабат айдин нас, адамдардын өзлөрүнүн кылган кесиптери үчүн, өздөрүнүн кесепети үчүн. Адамдардан бир күнөө өтөт, бир кемчилик өтөт, анан ошолордун кесепетинен Аллах Таала ар кандай бале кычыкты берет. Эгер баардык адамдар жакшынакай эле болуп жүрсө, күнөө кылбай, эч кандай аларга кырсык болбойт. Эми ушу жер жутуш болот, же суу алыш болот, же шамал болот, же борон болот, ушундайган ар кандай кырсыктар келет. Аллах Таала ошол күнөө кылган адамдардын күнөөсүгө жазалаш үчүн, ошол бул дүйнөдө эле кээ бир жазаларын бериш үчүн, анан Аллах Таала ошол амалдарга жараша кырсык берет дейт. Бул дүйнөдө мисалы канчалык кырсыктар болсо да, ал Аллах Таала жөнөкөй эле бербейт. Ошол адамдар өздөрүнүн кемчилиги үчүн анан кырсык берет дейт да. Мына Аллах Таала Куран Каримде ушундай деп айткан экен. Ва фил асл канат ал арзу хузра. Негизи жер биринчи жаралганда жап-жашыл эле болгон дейт. Адам атабыз жаратканда, Адам атабыз кайсы дарактын астына келсе, ошол даракт мөмөсү болуп, мөмөлөнүп турат эле дейт. Деңгиздин суулары да мурда ширин болгон, кийин ачуу болгон. Мурда арыстан менен уй, бөрү менен кой чогуу жүрө берет эле, бири бириге тийбейт эле дейт. Фаламма катала Кабил Хабил инқаашатил арс. Кийин ошол биринчи Кабил Хабилди өлтүргөндөн кийин, ошондой күнөөнү жасагандан кийин, ошондон кийин жер кургай турган болду, дарактар тикен чыгара турган болду, деңиздин суу шор болуп калды, жырткычтар айбандарга тие турган болуп калды дейт. Болосом ошол убакка чейин эч кандай бир эркинчилик айбандардын арасында да, адамдар арасында болуп жүргөн. Ана ушундайын адамдын кесепетинен ар кандай бале кырсыктар пайда болот экен да. Мал хикмат фи нузулил ла'нати ала ахли махалла аматан ва лам танзил хоссатан. Мисалы, бир жерде бир адам күнөө кылса, ошонун кесепетинен ошол айылга же ошол шаарга тегиз бале түшөт. Не себептен дейт? Ошо күнөө кылган адамдын өзү эле Аллах Таала бале жөнөтпөйбү? Ошол бир адам үчүн бир айылга же бир көчөгө же бир шаарга балелер түшөт дейт да. Себеби ошол, мисалы, бир айылда бир адам бир күнөө жасаса, ошол айылдын эли ошону күнөөдөн тоспогондугу үчүн ошолорго да күнөө жалпы түшөт дейт да. Ошол адамдар арасында, мисалы, бир адам бир күнөө жасай турган болсо, шариятка терс иш кыла турган болсо, ошол айланасындагы мусулмандар ошону тосуп калыш керек. Аны үңдөбөй тек койсо, ошонун күнөөсүгө булар да шерик болуп, бир бале кысык түшкөндө баардыгыга жалпы түшөт экен да. Кыйла аю занби ахвафу лисалбил иман. Кала тарку шукри алал иман. Кайсы күнөө ушу ыйманды чыгып кетишилигине эң коркунучтуу күнөө болот? Бул Аллах Таала ыйманды бергендиги үчүн шүгүр кылбаса. Мисалы, алхамдулилла, бизди Аллах Таала бизге жүрөгүбүзгө ыйман салып койгон, мусулман кылып жаратып койгон, ушуга шүгүр кылышыбыз керек. Ушу мусулмандыгыбызга, ушу илимибизге шүгүр кылбасак, мында кийин өмүрүнүн акырында ыймандан ажырап калыш коркунучу бар дейт да. Себеби Аллах Таала ушунчалык жүрөгүбүзгө ыйман салып койгондон кийин, мисалы, көчөгө чыксак, канча деген адамдар бар, Кудай менен иши жок, дин менен иши жок, ыйман менен иши жок. Бизди деле Аллах Таала ушундай жаратып койсо, ошондой жүрө бермекпиз, эчтекени билбей. Акыры анан дозокко түшмөкпүз. Ушунчалык жүрөгүбүзгө ыйман салып койгондон кийин, ана илим окутуп койгондон кийин, шуну шүгүр кылып, Көбүрөөк ушул амалдарды улантышыбыз керек да. Анан тек жүрө берсек, мында бул ыйманды Аллах Таала алып коюшу мүмкүнчүлүгү бар. Же болбосо бул өмүрүнүн акырында өтө бир шайтан ыйман тартып алышка аракет кылат. Ошондо мен өлөр убакта ыйманымды сак саламат сактап алып кете аламынбы деген коркунуч болуш керек ар бир жүрөктө. Андай коркунуч болбосо, кийин ошол убакта ыймандан ажырап калышка мүмкүнчүлүгү бар дейт. Же бенделерге зүлмү тийип жүрсө, адамдарга зулум кылып жүрсө, мындай адамдын да өмүрүнүн акырында ыймандан ажырап калыш коркунучу бар дейт. Ким эми ушул айтылган иштерди жасабаса, ал акыры өмүрүндө дүйнөдөн кайтыш болгон убакта ыймандан ажырап, кафир болуп кетип калыш мүмкүнчүлүгү бар дейт. Ошондуктан биз мусулмандыгыбыз үчүн өтө шүгүр кылышыбыз керек. Өмүрүбүздүн акырында ыйман сактап калыш үчүн коркунуч болуш керек. И бенделерге, өзүбүздөн пас ылдыйкы адамдарга такыр зулум кылбашлыгыбыз керек. ورد في الحديث القدوس: يا ابن آدم، الموت يكشف أسراركم. Хадиси кудусуда келген экен, Аллах Таала айтат: «О адам баласы, өлүм силердин сырыңарды ачып берет эртең. Азыр силер сырыңарды жашырган менен, өлүм ачып берет. Кыямат болгондо силер бул дүйнөдө кандай амалдарыңар бар, алардын баарыны бул өзү окуп берет, жашырын боюнча калып кетпейт. Ошондуктан жашырын силер бир күнөө кылбагыла. Сен, мисалы, бир кокустан бир күнөө кылып койсоң, бул кичинекей күнөө деп, күнөөнүн кичинелигине назар салбагын. Сен кимге күнөө кылып атасың, ошого назар салгын. Кичине күнөө кылсаң да, сен өзүңдүн жараткучу Аллах Таалага күнөө кылып атасың го. Бул кичинекей күнөөдө эмне болот эле деп жасап жүрө бербегин, себеби кичине болсо да, Аллах Таалага күнөө кылып атасың. Мисалы, Аллах Таала сага бир аз кичинекей рызык берип койсо, кичинекей жашоо берип койсо, сен анын аздыгына назар салбагын. Сен назар сал, ошону сага ким берип атат? Мисалы, бир күндө 1 сом тапсаң деле, ошону Аллах Таала берип атат. Ошону, демек, Аллах Таала сени ойлоп, эстеп, сага ошол рызыкты берип атат. 1 сом болсо деле, бул аз гана эле рызык, курсагым тойбойт дебегин. Ошол аз болсо да, сага ким берип атат, ошону карагын. Эне Аллах Таала берип атат го сага ошону дейт да. Бир күнөө кылсаң да, бир кичинекей күнөө кылсаң да, ошо күнөөнүн кичинелигине кичине деп кордобогун, себеби сен билбейсиң кайсы күнөөдө Аллах Тааланын ачуусу бар. Ошо кичинекей күнөө кылып коесуң, назарыңа албай, көңүл бурбай. Мүмкүн, Аллах Тааланын ачуусу ошо күнөөдө, ошону менен ачуу келип, дозокко салып коюшу мүмкүнчүлүгү бар. Я абна адама, хал асайтани фазакарта газаби фантахайта анху. Аллах Таала айтат: «О адам баласы, сен бир күнөө кыларда менин ачуумду, менин азабымды ойлоп туруп, ошол күнөөдөн токтолдуңбу?» Адам баласы, албетте, таза адам жок, күнөө ар бир адамда бар. Ошондуктан күнөө кылар убакта Аллах Тааланы эстеш керек. Жок, азыр мен күнөө кылып атам, бирок Аллах Таала мени көрүп турат. Эртең кыямат күнү болгондо элдин арасында шарменде болом. Ата энемдин, жоро досторумдун, устаздарымдын, туугандарым, Аллах Тааланын өзүнүн астында, пайгамбардын астында шарменде болом деп ойлоп туруп, ошол күнөөдөн токтолуш керек. Ушундай сен токтолдуңбу күнөөдөн дейт. Сага бирөө аманат берген болсо, ошол аманатка кыянат кылбай, аман эсен аманат тапшырдыңбы? Же бир адам сага жамандык кылса, сен ага жакшылык кылдыңбы? Бирөө сага жамандык кылса деле, сен ага жамандык кылбагын, жакшылык кылгын. Ошондо сен Алланын ыраазылыгын табасың. Же бирөө сага зулум кылса деле, ага сен зулумдук көрсөтпөй, аны кечирип жибергин. Ошондо Алланын ыраазылыгын табасың. Же бирөө сага таарынып сүйлөбөй жүрсө деле, сен ал менен сүйлөшө бергин. Ал сүйлөбөсө, мен сүйлөп неме кылат эм дебегин. Ошондо Аллахтын рызкыны, ыраазылыгын табасың. Же бирөө сени менен таарынып, сенин алдыңа келбей, үйүңө келбей, катнашпай жүрсө, сен аны менен катнаша бер. Ошондо Аллах Тааланын ыраазылыгын табасың. Сен ушу дин жөнүндө аалымдардан эч бир сурадыңбы? Дин жөнүндө ар кандай түшүнбөстүк же билбеген маселелериң бар, ушуларды аалымдардан сурадыңбы дейт. Аалымдардан сурап, аныктап, анан билип жүргүн. Өзүң билермен болуп, ушундай болот да деп жасай бербегин. Мен силердин сулуулугуңарга, түсүңөргө карабайм дейт Аллах Таала, бирок силердин жүрөгүңөргө караймын. Жүрөгүңөр кандай, ниетиңер кандай, ошого карап, ошого жараша мен силерге жаза беремин. Ошондуктан бул биздин сүрөтүбүз, улутубуз, кийимибиз Аллах Таалага керек эмес, бизге жүрөгүбүз менен ниетибиз керек экен да. روي أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أنه كان يسري بالليل فعبر على باب دار فسمع بكاء. Hazreti Умар халифалык убагында түндөрү элдин арасында жүрүп, ошол элдин жашоону байкап көрөт эле. Бир күн түндө кетип атып, бир коргондун эшигине өтүп калат дейт. Ошол үйдүн ичинен бир жаш балдардын ыйлаган үнү чыгып калат. Бир аял сүйлөп атат экен өзү: «Мен кыямат күнү болгондо Умардын этегини кармаймын, халифанын этегини кармаймын. Немеликке дегенде, ал Умар халифа болуп туруп, биздин абалыбыздан кабары жок. Халифа болгондон кийин баардыгыбызды кабар алып, муктаждыгыбызды билиш керек. Ошондуктан кабар албагандыгы үчүн мен анын этегини кармаймын», — деп сүйлөнүп аткан экен. Кийин Хазрати Умар ошол аялдын үйүнө кирип, кана, кандайга муктаждыгы бар экен деп, анан кирмекчи болот. Эшикти такылдатып: «Умар сага эмне кылды?» — деп аялга сүйлөдү. Ал аял булар Хазрат Умар экендигин билбеди. Анан аял айтты: «Бул Умар, — деди, — менин күйөөмдү бир согушка жөнөтүп, ошол жакта шейит болду. Азыр болсо кичинекей балдарым калган. А бул кичинекей балдарыма мен бир тамак аш берейин десем, эчтекем жок. Ал Умар болсо келип, бир кабар алып, биздин акыбалыбызды билбейт. Азыр эми болсо мына балдарым ачка калып, ыйлап атат уктабай. Бул Амирил Муминин Умар бизден кабар албай койду, бизди билбей койду. Менин күйөөмдү согушка жөнөтүп, мына балдарым жетим калды», — деп сүйлөнгөн экен. Ошондо Хазрати Умар ушундай капаланып, кайгырып, кайра үйүнө келип, бир челекке ун алып, эт алып, майда чүйдө алып, анан бир капка салып, өзүнүн аркасына көтөрүп келген экен. Ушунда кошо жүргөн кызматкерлери: «Халифа, Амир ал Муминин, коюң, биз көтөрүп барабыз, сиз мындай эле жүрө бериң», — десе: «Жок, силер азыр бул дүйнөдө ушуну көтөрөсүңөр, бирок акыретте күнөөмдү да көтөрөсүңөрбү? Ошондуктан мени бош койгула, мен өзүм көтөрөйүн күнөөмдү», — деп, кызматкерлерге бербей, өз аркасына көтөрүп келип, анан ошол аялдын үйүнө келип, өз колу менен ошол уундан камыр жасап, тамак жасап, ошол балдарга жедирип, курсактарын тойгузуп, анан кечирим сурады дейт. «Эми силер мени кечиргиле, мен силерди билбей калыппын, чыныгында кабар алып турушум керек эле, кабарсыз калыппын. Эми силерге качан ушундай муктаждык болсо, барып кабар жеткизип турсаңар, мен силерге ай сайын ушундай тамак ашыңарды берип турамын», — деп, Хазрат Умар өз колу менен барып тамак жасап берген экен. Мына бул зулум кылыш, милдет, бирөөдүн милдетин алгандан кийин ошолордон кабар алып турушлук сөзсүз ошол халифанын милдети болот экен да. حكي في سنة من السنين قحط الناس بمكة. Мурда Меккеде бир ачарчылык болду дейт, кургакчылык болду. Анан адамдар 3 күн бир далага чыгып, жамгыр тиледи Алла Тааладан. Ошолордун арасында Абдуллахи Мубарак деген бир улуу оолуя зат болгон, ал да, мен да бар элем дейт. 3 күн жамгыр жаабагандан кийин, эл баары 3 күн жамгыр тилеп далага чыккандан кийин, жамгыр жаабагандан кийин, мен өзүмчө айттым: мен бул кавымдан ажырап барып, бир жерге барып, бир Алла Таалага дуба кылайынчы, мүмкүн, менин дубам кабыл болуп, Алла Таала жамгыр берер деп, анан алардын арасынан чыгып кеттим дейт. Барып, бир тоого, бир үңкүргө кирип, ошол жерде жашынып туруп, анан өзүмчө дуба кылайын деп үңкүргө кирсем, бир эле менин артымдан дагы бир кара жигит келип кирди дейт. Ал үңкүр караңгы экен, мени көрбөй, анан кийин ошол жерде отуруп, ал да эки рекет намаз окуп, башын саждага коюп туруп, Аллах Таалага дуба кылды. Дубасында ушундай деп айтты: إلهي إن هؤلاء عبادك قد استسقوك 3 أيام فلم تسقهم. Аллахым, ушул бенделер 3 күндөн бери өзүңө чыгып, тилек кылып, жамгыр тилеп атат, бирок жамгыр бербедиң. Эми мен башымды саждага койдум, асмандан жаан жаадырмайынча мен башымды саждадан көтөрбөймүн. 100 жыл болсо да башым көтөрбөй жата берем, качан жамгыр жаадырса, анан көтөрөмүн деп дуба кылып аткан экен. Бир эле асмандан жамгыр жаады дейт, аябай ношорлоп жамгыр жаады. Анан баягы кара жигит акырын турду дагы, айылга түшүп кетти. Абдулла Мубарак айтат: мен да артынан барып, ошол айылга кирдим. Ал бир үйгө кирип кетти. Анан мен токтоп туруп, ал кирип кеткенден кийин, анан акырындан барып, ошол эшикти кактым. Бир киши чыгып, ким керек сага десем, мага кул керек деди. Кул керек дедим, мен кул сатып аламын дедим. Анан ал киши бир кулду алып чыкты. Мен бир сата турган кулум бар, мейли, ушуну алгын деди. Карап карасам, баягы кара кул эмес экен. Жок, бул керек эмес, башка кулуң болсо алып чык дедим. Анан айтты: башка кулум бар, бирок ал сага ылайыктуу эмес. Сен аны сатып алганың менен сага анчалык жумуш деле кылбайт, ал өтө жалкоо деди. Мейли, көрсөтчү дедим. Кийин көрсөттү эле, баягы ошол мен үңкүрдөгү көргөн кул экен. Анан мейли, мен ушуну сатып алам дедим. Айтты: мен муну негизи өзүм 20 алтынга сатып алганмын, бирок бул 10 тыйынга да, 10 алтынга да арзыбайт, өтө эле жалкоо, сенин ишиңди кылбайт деди эле. Мейли, мен ошо 20 эле алтынга сатып алам деп сатып алдым. Сатып алып, анан кийин үйгө алып келдим дейт. Үйгө алып келип, үйдүн төрүгө отургузуп, урматтап, сыйлап, анан айтты: сен мени эмне үчүн сатып алдың деди. Мен сага кысат кылбаймын го деди. Мен сурадым: атың неме десем, атым Абдуллах деп айтты, Алланын кулу деп айтты. Кийин анда мен бир тарат алып алайын деп суранды. Кумаганга суу куюп бердим, тарат алды. Кийин эки рекет намаз окуп калайын деп намазга турду. Намазга туруп, дуба кылды. Эмне деп дуба кылат экен деп угайын деп, акырын алдыга келип отурдум. Шунда ушундай деп дуба кылды: يا صاحب السر إن السر قد ظهر ولا أريد حياتي بعدما اشتهر деп ушул ырды айткан экен. О сырлар ээси деп Алла Тааланы айтып атат, менин сырым ачылып калды. Эми мен эми сырым ачылгандан кийин жашооду каалабаймын, менин жанымды ал деп Алла Таалага дуба кылып аткан экен. Ушул дубаларды айтып эле, бир үн чыкпай токтоп калды дейт. Акырын барып карасам, жаны чыгып кеткен экен качан эле дейт да. Ана ушундай мурда улуу заттар болгон экен. Ошол улуу заттардын дубалары менен жамгыр жаап, ар кандай бале кырсыктар көтөрүлүп турган экен. Эгер баарды ошондой баары эле күнөөгөр адамдар боло турган болсо, ошолордун кесепети менен ушу жер жутуш болот экен, борон болот экен, жер титиреш болот экен, сел алыш болот экен. Кандай бала кысык болсо, бул Аллах Таала биздерге жөндөн жөн эле бере бербейт экен, ушу өзүбүздүн күнөөбүз үчүн берет экен да. Ошондуктан биз өтө ушул күнөөлөрдөн сак болушубуз керек. Анан бирөө күнөө кылып аткан болсо да, ошонун мүмкүнчүлүгүбүз болушунча ошол күнөөдөн тыйышыбыз керек. Эгер тыйбай турган болсок, ошонун күнөөсүгө шерик болуп, балесиге да, кырсыкка да шерик болот экенбиз да.